Ассалому алейкум, Инфо Азия YouTube каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күндө биз аябай сиздерге сонун бир под бизнес болгон ушул үйүбүздү табып койдук сатууга. Кааласаңыздар, бизнес кылып иштетсеңиздер болот, чайкана кылып, кааласаңыздар, үй кылып алсаңыздар болот, туугандар. Өтө бир горячий жерде, центрге жакын жерде. Локациясын сиздерге башынан эле түшүндүрүп өтсөм, бул жол менен түп түз чыксаңыздар, медресенин алдынан чыгасыздар. Бул жагы мына өзүбүздүн Араван сайы, аябай тынч жер, зериккенде башты эс алтырып отура турган жер. Мына звукту угуп аткан болсоңуздар керек, аябай эс ала турган жер. Нары жагы Черемушка болуп калат, мына сайдын нары жагы. Кыскасы, туугандар, бул үйүбүздүн жалпы аянты 6 сотук. Бул үйүбүздүн жалпы аянты 6 сотук болот, туугандар. Азыр видеону аягына чейин көрсөңүздөр, ичкеринин полный обзорун сиздерге көргөзүп өтөм. Кандай эмесе, кеттик, кире берели. Мына дарбазабыз ушул жерден. Кире беришке көңүл бурбайбыз, бул жерлер полный алынып тазаланат. Мына киргенде мына киргенибизде мына биздин ушул жерде мына ступенькабыз бар, мына полный плиткалар коюлган. Айтып өтсөм, туугандар, бул үй полный ремонттон чыккан. Еще бул жерде мындай адам жашай элек, адам кире элек десем да туура болот, туугандар. Мына биринчи комнатадан баштасак, бул жерде мына төрт комната бирдей немеде. Мына биринчи комнатадан баштасак, мына көргүлө, мына бул жерде мына даяр биздин печкабыз, умный печкабыз коюлган. Ушул печка менен төрт комната баардыгы, баардык жылуулук системасы коюлган, туугандар. Мына бул жерде чайкана кылып иштетсеңиздер деле боло берет. Мына ар бир комнатага кирип өтөбүз. Кийинки комнатабызга кирсек, бул жагы мына уже кеңирээк, наркыдан көрө кеңирээк комната. Мына даяр мына обойлору коюлган, үстүндө мына пөкөктөрү коюлган, полный отоплениялары коюлган. Кыскасы, сиздерге даяр комната. Кааласаңыздар, үй кылып алсаңыздар болот, каалагандар чайкана кылып иштетсе деле боло берет. Мына бул жерлерде полный плитка коюлган экен. Кийинки комнатабыз мына бул комнатада мына уже даяр ремонттон чыккан обой, бул жакта мына МДФ немелер чапталган, туугандар, стульчиктер. Кыскасы, сразу алып эле иштетсеңиздер болот. Даяр комната, центрге жакын жер. Пулу бар акеларим, алып койгула. Мына бул комнатада даяр мына ремонттон чыккан. Самоварга кеч аш жейм дегендер, мына келе бересиңер мына ушул жерге. Бүттү, эми нары жакка өтөбүз. Азыр мына көрдүңүздөр, бул жакта мына төрт комнатанын сиздерге обзорун көргөзүп өттүм. Эми бул жакта да ылдыйда дагы беш комнатабыз бар. Анан айтып өтөйүн, ажатканасы деле бул жакта мына даяр. Эми ичкериге кириштин кереги жок, плиткалары басылып, ремонттон өткөн. Ажатканасы да бул жакта экен, жакын. Бисмилля деп, о биринчиден баштайлык бул жактан. Мына бул жерде бир комнатабыз бар. Бул жердин шубактары болгон экен, почти ремонту бүтүп калган. Эми ушу үстүлөрүн обшивка кылып даярдап койсо болот. Бул жерге да мына сонун болгон умный печка коюп койгон. Ушул печка менен баардык комнаталар жылыйт. Экинчи комнатабыз мына полный ремонттон бүткөн, болгону ушул жерге палас салып койсоңуздар болду. Мына обойлору чапталган, астыларга беркиндей обшивкалары болгон экен, даяр. Бул бир, эки, мына үчүнчү комнатабыз. Бул жакты деле көрсөтүп койсоңуз, мына даяр бүткөн комната. Мына бул деле баягындай квартира кылып койсо деле боло берет окшойт. Бул жерде квартира кылып, суточный квартира кылып койсоңуздар деле болот. А бул жакта деле мындай мебелдер коюп коюптур, даяр комната бүткөн бул деле. Бул төртүнчү комната. И бул жагыбыз мына бешинчи комната, эң чоңураагы мына ушул экен. Бул жерди намазкана кылып коюптур. Мына даяр полный үстүлөрү мына пластиктер менен, обойлору менен, мына жылыткычтар полный бүткөн. Кыскасы, туугандар, ремонттон чыккан үйлөр. Еще хозяины айтты, бул жерде адам жашай элек. Эми сиздерге нары жакта немесин көрсөтүп коеюн, очокканасын. Анан, туугандар, мына бул жакты көргүлө. Мына даяр багы деле бар экен, курма бактары, мына зеленый зона, аябай жакшы. Мына немелери бар, анар бар экен. Бул жакта курмалар уже мына көгөрүп, уже эме болуп калыптыр, бышып калыптыр, бышыкка жакын. Кыскасы, аябай сонун, тынч жер. Эми бул жакка кирсек, мына печкалары даяр. Мына бир, эки, үч, төрт печкабыз бар экен. Немени, ашпазды алып келесиңер, ашты кылдырасыңар, ишти кыласыңар. Мына бул жерде самовар деле, эки немени фляги бар экен, самоварлары даяр, чайниктери даяр. Кыскасы, бизнеске даяр жер. Азыр сиздерге үйдүн бөлүнгөн жерин көргөзүп өтсөм, бул жакка өтөбүз. Хоп, анан айтып өтөйүн, мына бул жакта деле дагы бир бүтпөгөн зданиябыз бар. Мына кошумчасына сиздерге дагы плюсовой уже кирпичтери курулуп, бул жака мына окошко коюп, эшиктер коюп, даяр кылып койгон. Бул жерде өзүңөргө, мисалы, семейныйлер болсо, өзүңөргө комната кылып алсаңыз деле болот, баня кыласыздарбы, кыскасы, по желанию. Мына эки комната даяр. Эми сиздерге мына бөлүнгөн жерин көргөзсөм, мына ушул рейкадан баштап, мына ушул жагы 6 сотук жер. Эгер, может, плюс минусун ээси менен дагы келишсеңиздер болот. Ушу 6 сотук жерибиз, ушундай даяр под бизнес жерибиз сатылат. Кимге кызык болсо, баасы келишим түрдө, туугандар, баасыны айтпайм. Ээсини түздөн түз ээси менен келишесиздер. Ээсинин номерин астыга жазып коебуз. Ээси менен келишип, сиз арзаныраак, жакшыраак ценада сүйлөшүп алсаңыздар болот. Эгерде сиздерге рекламага чыкпаган үй, чек, участка же дом алам десеңиздер, описанияга биз WhatsApp группабыз бар, жаңы ачып койдук. Ошол группага кирип алсаңыздар, ошондой сонун жаңы жаңылыктарды, ошондой рекламага чыкпаган үй, чек, дом дейсиңерби, любой недвижимостьти ошол WhatsApp группабызга кошуп коебуз. Биздин WhatsApp группага кошулуп коюңуздарды суранып калабыз. Кошумчалап кетейин, туугандар, эгер реклама берүүнү кааласаңыздар, үй, чек, кыскасы, любой недвижимость сатам десеңиздер, ушу жогорку номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Биз ар дайым кызматтабыз, достор.